10 күн болду дагы бекитте. Şu paytta şunu iş kıladı. Атабек Шамшидинов жаз келери менен 20 сотик жерге картошка эккен. 3 айга созулган мээнетинен кийин эми түшүмүн жыйнап отурат. Бирок дыйканын жүзүндө кубаныч жок. Анткени түшүм жакшы болгону менен картошканын баасы өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 15-20 сомго арзан. 30'dan алганбыз уруду. Азыр эми 16'га 7 сатабыз. Кышында урукту 30 сомдон алганмын. Эми болсо 16 сомдон сатып жатам. Күндөн күнгө баа арзандагандыктан дагы түшүп кетпесин деп казып сатып жатам. Азыр артка кетишим да мүмкүн. 700 кг алганмын. Дары, азот, мочавина, адам күчү, трактор болжол менен 45 000 чыгаша кылганмын. Эми түшүм канча болот билбейм. Жок дегенде чыгаша макталып калса болду эле. Мындан 20 күн мурда эле аравандыктар картошканын килограммын 35 сомдон сатыкка чыгарышкан. Кыска аралыктын ичинде нарктын кескин төмөндөшүнө Казакстандын чек араны жаап койгондугу себептешет алып сатуучулар. Ага улай эле элде былтыркы картошканын кору дагы көп. Анын баасы жаңы картошкага караганда арзаныраак. Керектөөчүлөр арзан товарды алууга кызыктар. Араван районунун 8 айыл өкмөтүнөн жыйналган картошка жергиликтүү базарларга жана Бишкек, Жалал-Абад, Ош шаарларына алынып сатыкка чыгууда. Кетип жатат, эми полиядан алып кетип жатат деп угатабыз, эми биз көзүбүз менен көрө элекпиз. Эми биринчи эрин базарга аралап келип жатат жаңы картошка. Араван районунда быйыл 1780 гектар жерге картошка эгилген. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 120 гектарга аз. Учурда картошканын 30% жыйналып бүттү. Баанын жылдагыдан 2-3 эсе болгону аз келгенсип, быйыл түшүмдүүлүктөн начар болууда. Эсепте 150-155 центнерден чыгып атат да. Мындайча айтканда биз бүгүнкү күндө 15-16 тоннанын тегинде алып атабыз. Былтыркы жылы бул көрсөткүч өтө чоң болгон. 20 тоннадан ашыкча болгон гектарына. Бүгүнкү күндө эми кичинекей түшүмдүүлүгү азыраак болуп атат. Кудай кылса чоң-чоң полиялар бар, ал жерде барып көлөгүндө дайым бир анализ кылабыз. Алдын ала келишимге ылайык түштүк аймагындагы ири ишканалар аравандан 1000 тоннага жакын картошка алып кетишет. Бул ушул тапта жападан жалгыз ишенимдүү кардар. Башка өлкөгө экспорттоонун жолу жоктугунан дыйкандар былтыркы картошканын коруна да ишенишүүдө. Анткени ушул күнгө чейин ал картошкалар дагы базарларда сатылууда. Байкоочулар болсо картошка бышкан сайын баа мындан да төмөндөйт деп эскертишүүдө. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.